Эки дос деген президент менен Ташиев мырзага арналган ырлар бар экен. Кайсы бир айылдын айыл өкмөтүнө арналган ырлар бар экен. Бул ушул иликтөөнү жасап, ушундай ырларды чыгарганда кандайдыр бир жактан сиздердин ишиңиздерге тоскоолдук болобу? Чалат, антет, минтет, машиналар ээчип жүрөт. Устатымдын заказын аткарып атам. Азыркы могу системага периштедей жанды алып барып койсоң дагы коррупционер болуп калат. Өзү албайын десе дагы ошондой болот. Бир жума мурун 1,5 миллиард акчаны сактап калдык. Темиров Лайф айт десе. Бири-бирин жамандап, анан кызматка барып жебейле, монтип эле кызмат кылсак болот экен го. Бири топ пайда болуп эле Кыргызстанда тендерди ута берген да. Болгон тендерде эле бир топ эле, бир команда эле ута берген. Ошону иликтеп чыгышып, карап, ал жерде аябай көп акча экен. Биздин карызыбызды жөн эле 5 эле агабыз төлөп коет, чындасачы. Бул болот деген теңирчиби? Жок, мындай. Теңирчи болуп кеткенби, мусулманбы, кандай адам деген сыяктуу көп суроо. Кызык, ушу теңирчи деген сөздү ким тапкан? Өзүлөрү кичирээк киши болуп атпайбы? Теңирчи дегенчи бул деген жөн эле маданият бул кыргыздынча. Маданиятты дагы бир агалар чыкты, дин кылабыз деп. Ой, дин кылса секте болуп калбайбы? Ассаламу алейкум достор. Кайрадан биз эфирдебиз. Бүгүнкү коногубуз өзүңүздөр билген кыргыз айтышынын жылдызы чагылган аталган Болот Назаров бүгүн биз менен. Кош келипсиң, Боке. Эми бүгүн эркин маек болот. Сөздү мындан баштасам. Ушул көрсөтүүнү төкмө акындардан алайын деп даярданып, бир топ акындарды чалып байланышып чыктым. Кээ бир акындар биринчи суроолорун жөнөт, көрөлү дегендер болду. Кээ бир акындар ачык эле баш тартты. Биз эми кандай болуп калат, айтыштын анча-мынчасын айтып алсак, эртең бут тозулар болушу мүмкүн, айтышка өзүбүз деле чыга албай жүрөбүз дегендер болду. Кээ бирлер айта турган жаңылыгым жок дегендер болду. Айтор ар ким ар кандай шылтоо айтышты. Бул азыр айтыштын бир кандайдыр бир сырын айтсаң, бут тозулар болуп, элди чоочута турган нерселер барбы? Айтыш бул негизи эле чындык айтуу канчалык азыр жашоодо кооптуу? Ушундан баштасак. Арыбаңыздар. Батыр акын болбосо, батырлыкка сын эмес. Акын батыр болбосо, көргөн күнү күн эмес. Ар ким өзүнө жооп берет. Мен өзүмө жооп берейин эсеке. Сиз чалдыңыз, суроо аябай берем десиз, бере бериңиз. Мен элден жашына турчу, кача турчу эчтекем жок. Азын олак моюмдагы милдетти аткарайын деп, устатымдын аманаты. Ошол аманатын айтайт десе деп устатымдын өзү ат койгон канал ачкан. Бул канал ачтык, буюрса, бул каналдын атын устатым өзү коюп кеткен. Айтайт десе деп. Коомдук каналга да буюрса бир эме кылып көргөнбүз. Андан келип кайра мына азыр интернет желеси, ой иле, бейле, жадике заманында ошо айтайт десе деп YouTube канал ачтык. Ошол иш менен болуп атат. Сурооңуз болсо эми өзүңүз тартынбай бере бериңиз. Боке, эми мындай ошо биз канал жөнүндө баштайлы сөздү. Биз дагы YouTube'дан, интернет железинен көрүп турабыз, ырларыңды угуп атабыз. Бул канал жакын ачылганда көп болду, 1 жыл, 2 жылдын көлөмү болдубу? Негизи ачылганда канча болду канал? Бул каналдын ачылганына азын оолак эле убак болду. 3 айдын жүзү болуп бартат буюрса. Айтайт десе. Иликтөө, журналисттик иликтөө Темиров Лайфтыкы 1 жыл болуп калды. 1 жыл 2 ай, 1 жыл 1 ай болду. Ошол кишилер баштап иликтөөнү элдик журналисттик аны дагы акындын тили менен жеткирсек дешип. Анан мен айтып, анда өзүнчө эле канал ачалы, айтайт десе деп. Канал ачып, буюрса, акыйкаттын жарчысы болгонго далалат кылып, аракет кылып атабыз. Элибизде тынчтык болсун. Акты ак, көктү көк дейли, себеби
атарбака шартым бар. Келечек урпак муунга келечек сунар карзым бар. Акындык милдетим менен акыйкат айтуу парзым бар. Ошол моюндагы милдетти азын кутулалы деп ошол аракет кылып атабыз эсеке. Бул ийгиликтөө жагын Темиров Лайф каналы ийгиликтеп берет дедиңиз. Бул биз билгенден кадимки кыргызга таанымал журналист Али Токтакынов менен чогуу иштеген журналист агаларыбыздын бири. Бул ийгиликтөө жасаган Темиров агабыз сизге келдиби? Чогуу иштешели, мен ийгиликтөө жагын жазайын, сиздин тилиңиз менен акындык менен элге жеткирели, же сиз кайрылдыңыздарбы, ийгиликтөө жазап бериңиздер. Биздин ушундай айт дезе каналдан сиздердин ийгиликтөөнү ырга салып айтабыз деп. Кимге сунуш кылды деген го? Сөз башынан болсун. Сулайман тоого барбаса, тоо Сулайманга келет демейсизби? Болот агам, сиз жана айтып атасыз, Али Токтакыновда иштеген деп. Жок, экөө чогуу иштеген деген го, чогуу ийгиликтеп жүрүшөт мурунтан. Ара кимдики ар бөлөк. Ал Болот агам өзү акыйкатчыл адам, эч кимге кошулбайт. Анын жолуна акыйкатына кошулчулар кошулса кошот. Өзү кошулбайт, сатылбайт. Демек Али Токтакынов барып кошулган, Болот ага. Анан ошол киши чалып элге кызмат кылалы. Анан Махабат деген эжем бар, менеджер, уюштургучу ошол киши. Манасчы, Назаркул Сейдирахманов деп азыркы манасчылардын атабыздын шакирттери. Бала кезинен. Анан ал эже Болот, мен Манасты айтпай, Манасты жашашым керек экен деп, ал киши ушундай элдин башын кошуп, жаңы формат бул. Ошондой кылып эмгектенип атат. Рахмат, бар болсун. Биз да элге кызмат кылалы. Ошо ийгиликтөө боюнча айтып калдыңыз, эми ийгиликтөө боюнча эмне кылдык? Мунун пайдасы коомго алып келген. Бир жума мурун 1,5 миллиард акчаны сактап калдык. Темиров Лайф айт десе. 1,5 миллиард акчаны. Ошо кудалардан болуп калды, бул тендер жарыялап кайра өзү уткан аткан жерден. Аман болсо биздин иликтөөнү ал тургай мамлекет өзү биз деле иликтеп атканбыз деп биздин иликтөөнү алып алып бизден кийин да эме кылышып ошентип атышат аман. Биз ансына деле чырдабайбыз. Минттиңер, анттиңер деп догурунбайбыз. Биздин иликтөөнү алдыңар деп кантип улуу кишиге айтасың. Биз эмгек кыла береличи. Анан отургуч талашып, бийлик талашып, мандат талашып, бири-бирин жамандап, анан кызматка барып жебейле, монтип эле кызмат кылсак болот экен го. Ал жерде иликтөө болгондо ошо бул тендер деген жалпы карапайым элдин элеттин көйгөй үчүн чогулган акча эмеспи? Менин, сенин, сиздин, анын акчасы. Бири топ пайда болуп эле Кыргызстанда тендерди ута берген да. Болгон тендерде эле бир топ эле, бир команда эле ута берген. Ошону иликтеп чыгышып, карап, ал жерде аябай көп акча экен. Сизге суроо. 21 жаштагы бир кыз 62 миллион сомдук тендерден 32 жолу уткан да. Канча сом? Эми 2 миллиардка жакын болот. Туура. Эми ошону эмки эмелерибизди айталы деп атабыз. Эми милдетинен кетсе жумуштан алдырдык. Рахмат. Башчыбызга, элибизге жумуштан алдырдык, алды. Бирок алгандан кийин аны сураш керек да, акчалар кайда? Бул бир эле адамдан. Биздин карызыбызды жөн эле 5 эле агабыз төлөп коет негизи, чындасачы. Мамлекетти, ыйык мекенди гүлдөтүп, коргоп, аталарыбыз сактап келген жер. Ошентсекпи деп эле атабыз эсеке. Анан азыр биз YouTube'дан ырларыңызды көрүп атабыз, угуп атабыз. Сиздер бир топ видеолорду, бир топ ырларды чыгардыңыздар. Мисалы, анын ичинен Акылбек Жапаровго деген ыр бар экен. Эки дос деген президент менен Ташиев мырзага арналган ырлар бар экен. Кайсы бир айылдын, айыл өкмөтүнө арналган ырлар бар экен. Бул ушул ийгиликтөөнү жасап, ушундай ырларды чыгарганда кандайдыр бир жактан
сиздердин ишиңиздерге тоскоолдук болобу? Мисалы атайын бир звоноктор келип же сый бололу, мындай кылбагыла деген сыяктуу, может сиздердин ырлардан чын эле бир чоочуп кийин зыян тиет дегендер бир келеби бирөөлөр? Бул жагы кандай? Эсеке рахмат, сен абдан бир туура суроо бердиң. Мен буга уруксат болсо кенен жооп берейин, чечилип жооп берейин. Степной айылы боюнча иликтөө жазашып, Темиров Лайф. Биздикилер күчтүү журналисттер. Мен тамашалайм, сиздер айтышник, мен айтышник. Ошентип болгон булар иликтешип. Ошо Степной деген айылда айыл өкмөт Будко аттуу туугандарына Степнойдо жердин баарын жастырып койгон экен. 600 гектар кайрак жер, 450 гектар сугат жерди. Элдер арыстанып, элдин да сөзү өтпөй, бизге чейин арыстанып келип, анан элдин көйгөйү менен бөлүшүп, бийликтеп чыгып, айтып чыгып, эми жылыш бар, Степной айылында жылыш бар. Көрсө, айыл өкмөт алмашып, баягы сугат жерлер эмеге келип. Анан менин айтарым бул, элдерди айтып калып атышат. Ой, кимдин заказын аткарып атасың деп комментарий жазышып атышат. Анан устатымдын заказын аткарып атам. Угармандарга айтайт десе, устатым коюп кеткен ат, устатым аманаты. Шакирт болгум келет. Ошол эсеке, анан бул жерде анан сиз айтып атасыз, бирөө жарым чалып атабы, ал бул депчи. Ал биздин түйшүк болсун. Эл үчүн, мекен үчүн карым казык, жаным азык. Чалат, антет, минтет, машиналар ээчип жүрөт. Үйүмө чейин барып тартып кетишет. Квартирада турам. Квартиранттарым айтып калат, кошуналарымчы. Ай, бирөөлөр келип атат, съемка калып, бизди звезда кылмай болдуң го депчи. Эми тийиш элек, тийишпейт дагы, коркпойт. Ар ким өзүнүн ишин кылыш керек. Мен өзүм ишимди кылып атам. Акыйкатты айтып атам. Азын олак ичим өрттөнүп кеткенде катуураак айтып атам. Эмне үчүн? Катуураак айтып атам. Кийин оңолуп кетсе, ал ырды монтаждап коюш оңой эле. Ал атайын ушундай 2 сабын кесип койсо эле, башкача эле чыгарма, кадимкидей эле. Адрестерге башында монтип айтылып калган убак болду. Алар аны ооштурабыз. Кыскасы, элге эле кызмат кылалы деген эле ой. Несеге, сен да ушинтип, ушундай сен сурооң дагы жакшы экен, ушул элге руханияттан, адамдыктан ушундай жаңылыктарды топтоп алып кызмат кыла бериңиз сиз дагы. Бул каналды ачканда негизги идея бул Элмирбек устатыбыздын тапшырмасы дедиңиз. Ошо Элмирбек устатыбыз көзү тирүү кезде, бар кезде ушу канал неге ачылган жок деген суроо пайда болот. Ошол кезде балким Элмирбек устат жок болот. Сен саясатка аралашпа, сен акынсың, элдик адамсың, мунун кереги жок деп турду, же балким ошол жерде каражат жок болду ошол кезде. Эмне үчүн кийин ачылды деген суроо. Эми келе ачылып атат. Бул суроого өзүңүз эле жооп берип атасыз. Ал кезде устатым өзү бар эмес беле. Эртең менен таңкы сабагыбыз 7-де башталчу, 6:30 барып калчу элек, таңкы кечки 9-га чейин. Ал жерде эл жерди араладык. Көлгө, Нарынга, Токтогулга шакирттер менен барып, элдикти айтып, эрликти айтып, руханиятты айтып, адамдыкты айтып, ал кезде устатым бар эле. Төрө бошот деп, айтайт десе деп, бул акындардан бир апталык жаңылыктарды акындын оозу менен айтып турсакпы деп устатым. Деп ошондой ойлору бар эле. Эми азыр иликтөө, так, факты менен эч кимден коркпойм, себеби жөн айтпайм, иликтөө. Так болду, ошону айтам. Мындай кыл, андай кыл. Көчөккө эмен деле уктуңуз болуш керек, куу кудалар жөнүндө чыгардык анан.
Менин оюм ошол, ошону уксаңыз, менин оюм ошол. Аягында айттым го. 8 аке болуңуз дедим. Туурабы? Кайра алмаша бергенде эмне тиги байкуш кыргыз системаны ээрчип көрдү, демократия, парламент деп көрдү, курултай, ал бул лидерди да ээрчип көрдү. Жок, идеяны ээрчиш керек, жаркын максатта, улуу максатта. Болгону сорготторго түзүлгөн системалар бурулуп, элге иштеген, элдик эмелер кабыл алынып, көп ар кимдин бизнесмендерге ыңгайлашып кеткен мыйзамдар бар. Анын баары жалпы элдик ишкерлерге эметип, тендер деле ошентип эле утулуп атканда элге карапайым элге жетпей эле бир эле топ команда түзүлүп алып эле тендердин баарын ута берген. Бул эмне деген шумдугай? Азыркы бийликке эми бийликте ушу саясат жөнүндө көбүрөөк болуп атат. Тагыраак айтканда, азыркы ушул убакта турган бийликтин кылган ишине көңүл толобу? Бир төкмакын элдин көйгөн, ойлонгон, эл үчүн күйгөн адам катары. Туура иштеп атышат же аябай туура эмес баратышат деп бир кез айта аласызбы? Же балким Азыр бул жерде көңүл толобу, толбойбу деген суроонун өзүнө көңүлүм толбой атат. Себеби азыркы муну түшүнөлчү. Азыркы могу системага периштедей жанды алып барып койсоң дагы коррупционер болуп калат. Өзү албайын десе дагы ошондой болуп калат. Эмнеге? Баягы жол ошондой. Кербен жолчу ошондой. демек система туура эмес түзүлдү. Туура эмес да. Мисалы сиз эртең маданият министри болуп барып отурсаңыз, сиз жебейсиз, элге кызмат кылайын деп бардыңыз. Кызмат кыласыз. Сиз кыла бериңиз кызмат, бирок бияңызда, системаңызда жейле берет акча. Муну түшүнөлү да. Эми өзүңүздүн чыгармачылыгыңызга өтсөк, сиз акыркы убактарда айтыштан, бир финалдардан, баш байгелерден көп көрүнбөй калдыңыз. Буну баардыгы эле билет. Айтыштын сүйүүчүлөрү, айтышты калтырбай көргөндөр бар. Анын ичинде мен дагы сүйүүчү, көрүүчүмүн. Бир кандайдыр бир убактан бери бир топ убакыт болуп калды. Сиз тандоодон да өтө албай жаткан кез. Бул неден кабар берет? Талант азайып бараткандыгы же бирөө бут тозуп атабы? Же бирөө айтыштан финалга өткөрбөй жатабы? Ушул жагын кененирээк. Сизди көп киши сурайт да, өтө албай атат, болот каякта? Мындай жооп береличи. Бул эми руханияттын ичи. Кээ бир адамды руханият өзү тарбиялайт, таптайт, сардары кылыпчы. Бул руханияттын иши. Мына акыйкатты айтсак болот экен го. Айтайт десе каналдан айтып атабыз го. Айтыштагы бир секи трибуна айтышта. Анда да барып айтсак болот, бияктан да айтсак болот. Бирок байге үчүн айтышам деп ниет кылып барсаң, анда өзүң короз согуштурмайдын бир кооз түрүнө бардың деп эсептейм. Ким болбосун. Мен барганды болгону элдикти айтам, эрликти айтам. Калжың малжың өңүмө тийишкендерге жооп берип атып деле тазадым дегендей болуп. Өмүрүм өтүп кетип, өңүмдү коргоп отуруп дегендей болуп. Ошол бияктан ошондой иш кылып атабыз эсеке. Демек, негизгиси иш кылып атасыз, айтыш кызык деле эмес дегенге. Ооба, бул да көп киши сурай берет, кайсы акын күчтүү деп, мына карапайым элет жердечи. Раматыл устатым бар кезде деле мен сурай бериши, сен Элмирбек менен чогуу жүрбөйсүңбү? Акындар менен чогуу жүрбөйсүңбү? Тиги Жеңишбек кыйынбы же, Элмирбек кыйынбы же, Аалы кыйынбы, Азамат кыйынбы деп сурашат. Акындык бул океан, ар ким чөмүшүнө жараша сузуп алат да. Устатымдын эле бир жакшы сөзү бар эле, кайра эле айтчу элем. Кимдин ыры кызмат кылып атса, ошол акын кыйын деген сөзү бар эле устатымдын. Сиздерге мен бир эмем айткым келип турат, эсеке. Жана сиз абдан кенен суроо бербедиңиз, анан кандай кылдыңар, анан бул канал тигил депчи. Бул үйүрчүл малдын өзү үлгү болсун, уюмчул боло албаган адамдарга. Темиров Life
айтайт десе, эки канал биргелешип, ынтымак бар жерде ырыс бар. Эри шаркак шай деп коет, шайма-шай. Ашык, машык болуп кыналышып, Темиров Лайф иликтеп берет. Бизде күчтүү мен тамашалык айтышник, мен айтышник. Иликтешет. Биз ошону акындын тили менен элге жеткизип, айттым го мына 1,5 миллиард акчаны 62 миллион сомдук тендерден 32 жолу эле бир талпа эле ута бергенди монтип алып чыктык го, таап берип элгечи. Мен ойлойм, азыр да азын олок ошондойлор да көп, бизге каттар түшүп атат. Алар да кээ бирөөсү коркуп токтолсо керек. Ошондой бололу да, бул мурунку доордун журналисти акын болгондо. Азыркы доорго заман жаман дей берет. Жок, заман жакшы. Заманга адаптация боло албай атабыз. Бизден улуу элибиз. Бул жерде жалаң улутмандар иштейт. Манасчы эжекем бар, менин менеджерим, Назар Кулатанын шакирти. Ал Манас айтпайт, Манасты жашап жүрөт азыр. Баарын башын кошуп. Ошон үчүн элибизде тынчтык болсун, аман болсун. Эл бар экен, коркпойбуз. Негизгиде айтыштан гана чыгып айтуу максат эмес, айта турган жери көп дегениңиз го. Негизги максат ошо айтам десең, кызмат кылып, башкача кызмат кылса да болот деген. Акын деген сахнадан эле акын болбойт да. Акын деген 24 саат акын. Жашаш керек. Төрөлдүңбү? Өлгүчө акын бол. Анан буке мындай бар да, биз YouTube'дан башка жактардан айтыш көргөндө сөзсүз комментарий окуйбуз. Көрүүчүлөр комментарий жазышат. Ошол кезде биз айтыштар чыкканда, сиз катышкан көп айтыштарды көрдүк, комментарий окуганда ушундай жазуулар бар. Бул айтышта эмнеге Баяндын командасы жок, бул айтышта Элмирбек агайдын окуучулары жок деген, акындар бөлүнүп кетиптир деген комментарийлерди көп окудук. Сиз да окуган болушуңуз керек. Сиз ошо акын катары, Кыргызстанга таанымал мыкты акын катары буга ой кандай? Сиз акындардын ичинде жүрөсүз. Балким калып ушуну элге бир ачык чындыгын төгүндөп койсок. Ар бир акын өзүнчө аалам болуш керек. Экиге бөлүнүп кетиптир деп элдер нааразы болуп атса, мен эметем, капа болом. Эмнеге экиге эле бөлүнөт акындар? Ар бири өзүнчө болбойбу? Эмнеге экиге бөлүнөт? Ар бири өзүнчө болбойбу? Мисалы айтайт десе, азын олак устатымдын аманаты, башка акындар дагы ачсын. Апталык, жумалык эмени акындын оозу менен айтсын, акыйкаттын жарчысы болсун. Ар бири өзүнчө болбойбу? Мен буга мындай эле карайм досум. Келечекте алдыда буюрса, ар бир адам мекеним деп, элим деп кызматын кыла берсе эле болду. Заман, коом өзүбүзбүз, биздин сиздин колуңузда. Ошо досум. Бул айтыштарда ошол эле мисалы бир тарап ушинтип экиге бөлүнүп кетти деген сөздөр жүргөндө, бул айтышта болот жок, дайыма ушул айтышка катышпайт, булар уюштурганга, айтыш фонд уюштурган айтыштан булар үмүтпейт деген сөздөргө акындар өздөрү демек каалоосу менен кааласа барбай коет, ошон үчүн гана катышпайт, каалаган айтышка катышат. Ал бөлүндү деп эсептебеш керек ушунду, ар ким каалабаган үчүн барбайт. Ошону түшүнсөк болобу? Жок, каалап эле барат. Мисалы сиз кече айтыштан көрө алган жоксуз, Ошко барган жоксуз. Ал жактан ошол эле сиздер менен чогуу жүргөн көп акындарды көрө алган жокпуз. Ошто айтыш өттү. Ал жакта жарты акындар жүрдү. Асылбек Маратов жок, Изат Айдаркулова жок, сиз жок, Мундузбек жок деген сыяктуу башка айтыш өткөндөй көрүнөт да көрүүчүлөргө. Демек сиздер чакыруу келет бирок, бул жерде барбайсыздар. Сөздү мына өзүңүз деле билесиз, мына коом деле көрүп атат, мына жумуштан алдырдык, бир иштин аягына чыгып калды деп. Аяктан чын эле менин оюмча тиги 500 миң сом байгалгыча ыйык мекениме 500 миллион сом пайда келтирип койгон жумуш менен аракеттенип калдык. Темиров Лайф айтайт десе мененчи. Ошентип калдык. Болбосо элдин алдына чыгып ким эле эметпесин. Буюрса алдыда айтыштар болот. Катышабыз. Айтышабыз. Бияктан да айтабыз, айтыштан да айтабыз буюрса. Эл деп, кыргыз деп.
Улуу сөз бар кыргызда. 4 бул кыргыздын формуласы да кыргыз жөнүндө сөз бар. Малым деним үчүн, деним жаным үчүн, жаным элим үчүн. Ушу 4 түркүккө таянсаң, сүйсөң сүйлөсүң. Малым деним үчүн, деним жаным үчүн, жаным элим үчүн. Эл менен сен бийиксиң, элден чыксаң ийиксиң. Ошол эми эң алгачкы баягы демократ комузда акыйкат айткан. Алтын комуз айтышына жакшы өттү го деп ойлойм. Азын олак ар ким алына жараша акындар акыйкатты айтып болуш керек дейм. Дагы көбүрөөк айтышсын. Мен иши кылса устатымдын жанында жүрүп калдым. Адам ким деп сиз мага суроо берсеңиз, мен бир кишини көрсөтөт элем да. Ушундай депчи. Ошол кишинин батасы менен болуп атат мунун баары. Ошол кишинин баягы арбак Алланын колу деп коет. Пирим медет болсун, Аллам жар пирим медет болсун. Устатымдын арбайы менен болуп атат мунун баары. Өзүнөн өзү көчөдө жүрдүм эле баягы көчөнүн атын коюп бербей эле койгула, көчөнүн баары меники деп жүрсөм, ушинтип кеңсели болуп, устатымдын арбайы мен. Унутман адамдар бар экен. Бирөө келет, кеңсең кут болсун, элдик болсун, руханияттын ордосу болсун деп. Бирөө келет, демесин көтөрүп алып, гүлүн көтөрүп алып, бирөө келет, чопо-чорун көтөрүп алып, иши кылса, жалпы өнүгүп келатабыз. Өзүңүз деле айттыңыз го, келип алып тиги башкача экен, кетким келбейт го деп. Буяка келген кишинин баары ошону айтып атат да, бүт биздин меймандар. Эмнеге? Устатымдын руханиятынан буякта эмеси бар, нурунан бар, батасынан. Айтышка катышканда акындар. Акындар үчүн калыстардын айырмасы барбы, жокпу? Мисалы, ким отурат калыстарда? Мындай ойлор болобу, ушул калысты кылбай койсо эмне болот деген, же алар калысты кылса, кылбаса деле айырмасы жокпу сиздерге? Ар ким өзүнө бул суроону сөз ээсин табат деп бул суроонун өзүнө бериш керек. Бул ар ким өзүнө. Мисалы мага айырмасы жок. Анткени өзүмдүн улуу жаркын максатым бар. Ошон үчүн мен эч кимге кошулбайм. Кошулчулар болсо даярмын. Тууган кылып, туугармар кылып жүргөнүбүзгө. Ошол жана айтышта деле ал мага калыс отурабы, башка отурабы, акыйкаттын туусун желбиретсем эле болду досум. Мага эч эмес жок. Мага бай кесиби, башкабы, эч эмес жок. Болгону элим үчүн. Мен дебейм, менин дарегим, мекендейм элдин карегин, учарым кайтар түнөгүм, уям дейм элдин жүрөгүн. Карс этсе кайын көчөңдө, кабыргам өңдүү билемин, болочок үчүн боор толгоп, келечек үчүн жүрөмүн. Азамат, устатымдан. Сиз ушул кезге чейин чоң сахнага аттанып, айтыштарда жүргөндөн бери эң мыкты, жакшы айтыш болду деп ким менен айтышканыңызды эзептейсиз? Ушу өзүңүздүн көңүлүңүзгө толуп, мен ушул айтышты алдыңкы орунга коет элем деп. Ар бир чыгармачылар өзүнүн артын карайт да, жакшы жаздым дейт. Изат Жем экөөбүздүн тиги 10 күндүк айтыш коомдук фондунда 10 күндүк сабакта тиги эркин айтышта бир аябай бир узагынан кенен бир сүйкүмдүү бир айтыш курдук элек. Ошону жагат. Тамашалашып ал баягы жан дүйнөнү тамашаны жакындаткан тамаша, анан адамды алыстаткан тамаша болот да. Ошол айтыш жагат. Аша. Боке, кийинки суроо мындай болсун. Биз айтышыңыздын бирөөсүн көргөнбүз. Кайсы Нарындагы бир жакта Баян Акматов менен айтышканыңыз бар. Ошол кезде сизден мындай сап уккам. Тегеренген ташыңдан тегенедей жер артык деген сөздү уккам. Андан башка да бир кандайдыр бир саптары бар. Дин жөнүндө айтыш болуп кеткен бир аз. Сиз ушундай саптар кетти. Ошондо комментарийлерде жазылды, бул болот деген теңирчиби? Жок, мындай. Теңирчи болуп кеткенби, мусулманбы, кандай адам деген сыяктуу көп суроо болду. Ушул жагынан эметсеңиз, элге жооп кандай теңирчисизби, мусулмансызбы, динге кандай карайсыз деген сыяктуу. Туура. Ушул суроо. Ал мындай.
устатыма тиги жакындан тааныгандарчы. Ой, Эмике, сен интернетте эле Элмирбек Теңирчи деп атат. Ой, бир айтып койсоң болой өзүң жөнүндө, ой депчи десе. Устатым, ой, айта берсин, эми бир күн айтам да, бир убакыт сааты чыкса, айтам өзүм кандай ким экенимди депчи. Дечи эле да. Мен айтып берейин. Устатым таңды сүйчү эле. Эртең менен эрте, багымдаттан да эрте, тахажут маалдын аягында зикири менен, өзүнүн элге деген пикири менен, пири менен бул киши баарына бирдей калыс карачу. Бардыгын, мен бардык динди сыйлайм. Секталардан бери сыйлайм. И ошо ар бир сектаны тутунган адамдын өзүн да сыйлайм. Меники ким эмне десе, эмне десин, мен кыргызмын, мен мусулманмын, мен устатка шакиртмин, мен муритмин, мен үмөтмүн, мен кыргызмын. Мунун эмне талашы бар эми бул заманда? Бул деген тегеренген ташынган тегенедей жер артык. Рабия деген апабыз болгон, разиаллаху. Бир улуу дербиш олия Кабага тоба кылайын деп, шүкүр айтып, зиярат кылайын деп Кабага барса. Эми ал олия да Кабага барганда ал анын касиетине зиярат кылганы барат да. Барса Каба жок дейт. Анан сурайт да, ой, Каба каякта десе. Кабанын касиети Рабия апабызга зиярат кылганы кеткен да, арбайына. Бул эми биз Кабанын өзү бизге зиярат кылып аткандан кийин биз руханиятта, касиетте ата бабанын арбайына пайгамбарыбыз бул арбай нерсени мына пайгамбарыбыз эң чоң тереңде. Арбакты тааныбасаң пайгамбарды тааныбайсың, болду. Пайгамбарыбыз да арбак. Пайгамбарыбыз нуру бар, шапагаты бар. Анан азыркы ал жөн эле эме ал. Мээң менен, тилиң менен жаттап алыпсың, айтып алыпсың. Бул деген ислам тарбия. Сүйүү, сүйсөң сүйүлөсүң. Кызмат кыл, болду. Малым деним үчүн, деним жаным үчүн, жаным элим үчүн. Эмне? Айта бериңиздер деген сөз бар да ба устатымдын көкүрөгүндөчү. Мен кызматым кыла берем. Баягы устатым кылды кызматын. Ал ошолго жооп берген убакыты болбой өтүп кетти. Ушинтип эми бирок жакшы сөз бар го, тиги устатымдын аркасынан көп киши сүйлөдү анан. Эмне үчүн артынан сүйлөйт? Анткени артында да айла жок артынан сүйлөйт анан артындагы киши. Ошон үчүн менин деле артыман сөз болсо, келиңиздер, достошолу, жакын келиңиздер. Руханиятташабыз. Бул жерде манас айтылат, мисалы кеңседечи. Куран окулат, манас айтылат, намаз окулат, медитация, сүкүт, зикир, күү комустун аруланып тазаланган жер. Өзүңүз деле сездиңиздер. Бияка келген кишинин баары эле эме боло берет, балкый берет мынтип элечи. Анан мен ошону айтат элем, элиме туура өзүм жөнүндө түшүндүрүп коеюн. Дин эмес, жаратканды талашкан. Иса, Будда, Мухаммедтен, манастан акылдары артып кеткен, өңдөнүп, жок алардан дайым көрөм, дайым элет тараптан кепиштерин оңдоп берип бирине, эки кемпири бирин-бири таяшкан. Болду, жүрөгүңүздүн төрүндө жаман менен жакшыны сезе аласызбы? Болду, жакшыга аракет кыла берели. Жамандан сактаналы. Болду. Алланын амирине багыналы, Кудай дейли. Атаңдан өткөн Кудай жок, энеңден өткөн умай жок.
Атаңды сыйлабасаң, Кудайды сыйлабайсың. Анткени ал кудайлык файызды Алла Таалам мен инсанды жаратканда өзүмдүн нуруман салдым деп туруп шайтандан бери периштелердин баарын адамга сажда кылдырып турат. Эмне үчүн сажда кылат алар? Биздин телага сажда кылган жок, бул Алланын файызына сажда кылып атат. Ошол файыз бизде бар. Ошол файызды атабыз өткөздү, апабыз өткөздү. Ошон үчүн атаңдан өткөн Кудай жок, энеңден өткөн умай жок. Бир нерсе, ата журту чакырса, армияга барбаган, бирок баш көлкөлөрдү коргойм деп бараткандарга таң калам. Ата арбактын алдында абирлүү, адептүү кыргыз бололчу. Себеби бөлүнүү көп болуп кетти элдин ичинде да. Бул чоң талаш, бул жөнүндө мен эч ким менен талашпайм. Мага сенин түшүнүгүң бөлөкчө окшойт деп акыл айткан таксырларым да бар. Талашпайм эч кимден, угам. Айтайт десе каналыбызга подписацияны басып коюңуздар. Бул акыйкаттын каналы болуп калсын деген изги тилек бар. Бир күнү бул каналда балким мен деле иштебей калсам, башка бир күчтүү акын келип дагы улантар, кыскасы калар. Подписация басып койсоңуздар бизди табасыздар, кат кабарлашабыз, алабыз. Элдин ишине жарайлы дейбиз. Буюрса азын олок жарадык эми. Баягы көп эле суммада, кыскасы карызыбыздын 3/1 кайтарып койдук биз казынага. Ошо каналга катталгандар да көбөйүп келатат. Азыр бир 3 филармония элим бар, мен сөзүмдү айтайын десем да. Анан сөзсүз эле анан айтышка барып эле, филармонияга барып эле анан айтышка барып эле анан шылдыңдашып калыш керекпи? Кызмат кылайын, эми жолу көп, милдети көп. Мына сиздер бир жаңы кызмат кылайын деп ушинтип ойлонуп чыккан турбайсызбы? Аман болуңуз, ишиңизге ийгилик бар болсун. Аллам жар, пирим медет болсун. Ден соолук бардык кыргызга. Ата арбайдын арбактары ишаратын берип, элибизде тынчтык болуп, өнүгүү болуп, өсүү болуп, ынтымак болуп, баш-башына бий болбой, башыбыз биригип, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, аман бололу, улуу дөөлөт, улуу мурасты сактап калалы. Элибиздин, элдин байлыгы, кыргыздын байлыгы бул аң сезими өсүп жетилген билимдүү, илимдүү эл да Кыргызстанымдын байлыгычы. Ошого элиме жалпы ден соолук аман болсун, мекенди чогуу сактайлы, бар болуңуздар. Рахмат, сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Кыргыз деп соккон жүрөгүңүздөр дагы да сого берсин, кыргызга кызмат кылыңыздар. Урматтуу достор, өзүңүздөр көргөндөй, бүгүнкү эфирде кыргыз элине таанымал чагылган акын аталган Айтыштын жылдызы Болот Назаров болду. Кийинки эфирден көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.